Karakolca rayonuna karıştı. Karakoçko rayonunun Oroysa'da kazı olgun turgunun jerge berüüge katışkan 60 adam üy karantinine alındı. Sökte alıp kelgen 2 kişinin birinin koronavirüsü tapşırgan analizi şektüü çıkkanın Oşul Bostuk İçki İşler Başkarmalının basma söz katçısı Jeñiş Aşırbayev bildirdi. Anın malımatına karaganda sök Oroysa'dan 18 mayda gelip 19 mayda jerge verilgen. Bugün analizler götürüp çatat azırınca dart çıktı dep айтуу эрте. Жерге берилген адам жүрөк оорудан каза болгон. Коштоп келгендер кайсы жерлерде болгону иликтенип жатат. Бүгүн экинчи ПЦР анализи чыкса так билинет, деди Ашырбаев. Милиция тажияга көзүмөл жакшы болбой калганын моюнга алды. Буга чейин тажияларга көп адамдын катышуусуна тыюу салынган. Кыргызстанда COVID-19 менен бир күндө жан катталган 27 адамдын 7 сырттан келген. Бул тууралуу 20 майда Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Анын айтымында 5 Москвадан, 1 Самарадан жана дагы 1 Тажикстандан келген кыргыз жарандары. Соңку суткада илдет табылган 27 адамдын 19 Нарын облусунда экени айтылды. Бишкекте 4, Ош облусунда 2, Чүй жана Ысык Көл облустарында 1 адам. Жалпысынан 20 майга карата Кыргызстанда коронавирус 1270 адамдан табылды. Алардын ичинен 14 бейтап кайтыш болду, 910 бейтап сакайып чыкты. Чүйдүн Молдовановка айылындагы номер 27 колонияда иштеген 3 кызматкердин коронавирус табылды. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министринин орун басары билдирди. Ал жан катталган 3, буга чейин вирус табылган 4 кызматкер боюнча жүргүзүлгөн тактоо иштеринин натыйжасында табылганын айтты. Бүгүнкү күндө дагы 3 табылды, баары тең лабораториялык текшерүүдөн өткөрүлгөн болчу. Ошондуктан жаңылары аныкталды. Атайын дарылоого алынды, тегерегиндеги контакт болгондор боюнча эпидемияга каршы иш жүргүзүлүп жатат, деди. Буга чейин ушул колонияда жана Бишкектеги номер 1 тергөө абагында жалпысынан 4 адамдан вирус аныкталган. Өлкө башчысы Оронбай Жээнбеков Кыргыз Республикасынын Коопсуздук Кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаевди кабыл алды. Президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдиргендей, өлкөдөгү коррупцияга каршы багытталган чаралар боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер тууралуу маалымат угулду. Президент Оронбай Жээнбеков мамлекеттик башкаруунун бардык чөйрөлөрүндө жана экономиканын тармактарында коррупциялык көрүнүштөрдүн тамырын кыркоо боюнча пландуу иштерди улантуунун маанилүүлүгүн баса белгиледи. Мамлекеттик органдардагы коррупциялык тоокелдиктердин жаралышына үлгү боло турган көрүнүштөрдүн бардыгын толук жок кылганда гана коррупциянын азайгандыгы жана мыйзамдын үстөндүгү тууралуу кеп кыла алабыз. Антикоррупциялык заманбап механизмдерди ишке киргизүү жана аларды дайыма колдонуу иштери токтоп калбашы керек. Коррупцияга каршы аракеттенүүнүн так иштелип чыккан бир бүтүн тутуму гана бул зыяндуу көрүнүштөн арылууга жардам берет, деп белгиледи мамлекет башчы. Сооронбай Жээнбеков коррупцияга аралашкандардын бардыгы ээлеген кызматына, намына жана мурдагы жетишкендиктерине карабастан тийиштүү жазасын алышы керектигин дагы бир жолу баса белгиледи. Кыргызстандык авиакомпаниялар 33 учакка ээлик кылат. Мындай маалыматты жарандык авиация агенттигинин башчысы Курманбек Акышев парламенттин 20 майдагы жыйынында билдирди. Депутаттар 2001 жылы Кейп Таунда кол койгон авиациялык конвенцияны карап жатышат. Кыргызстан бул келишимге 2016 жылы кол койгон. Буга чейин жарандык авиация агенттиги Кыргызстанда каттоодон өткөн 30 ашык учактын 9 гана иштеп жатканын билдирген. Калганы колдонууга жараксыз, айрымдары оңдоп түзөөгө берилген. Мындан тышкары Аэростан деген ишкана тиги учактарды тейлейт. Анда каттоодон өткөн 9 тиги учактын 6 жарактуу. Коомдук транспорттун иштөөсү үчүн убактылуу санитардык эпидемиологиялык эрежелер иштелип чыкты. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев маалымдады. Эскерте кетсек, эртең 21 майдан тарта Бишкекте коомдук транспорт, автобус, троллейбус жана маршруткалар жүрүү баштайт. Үсөнбаевдин айтымында, эгер автобус, троллейбус жана кичи автобустар кабыл алынган эрежелерди буза турган болсо, иши токтотулат. Коомдук транспортто жүргүнчүлөрдүн саны орундуктун саны менен чектелет. Салондун ичи ар бир каттанда тазаланып, дезинфекцияланып турушу шарт. Өз кезегинде ар бир жүргүнчүдөн социалдык аралыкты сактоону жана милдеттүү түрдө бет каптагынууну өтүнөм. Вирус жуктуруп алуу коркунучу күч, деди Үсөнбаев. Ал талаптардын аткарылышын көзөмөлдөө үчүн атайын рейдтер жүргүзүлөрүн, компания жетекчилери тиешелүү санитардык эпидемиологиялык талаптардын аткарылышын камсыздашы керектигин кошумчалады. Бишкек шаарынын вице-мэри Азиз Алымкулов бүгүнкү брифинг учурунда жакынкы күндөрү ишмердүүлүгүн баштай турган соода борборлоруна жана кийим кече базарларына кандай талаптар коюуларын айтып берди. Соода борборлорунун кире беришинде сөзсүз ар бир кардардын дене таап өлчөнүшү зарыл.
Ошондой эле болушунча арзан баада бетқап жана қолғаптар сатылышы керек. Мындан тышкары санитайзерлер қойылышы шарт, деди Алымкулов. Ал эми базарларда катарлардын арасында жолдор бош болуп, ортого отуруп алып башалама соода кылгандар болбошу керектигин эскертилди. Эске салсак, 21 жана 25 май күндөрү дагы бир нече тармак өз ишмердүүлүгүн баштайт. Алардын арасында соода борборлору жана Дордой, Ош, Карасу, Ортосай сыяктуу ири базарлар дагы бар. Өзбекстанда өзүн-өзү иш менен камсыздаган жарандарды киреше салыгынан бошотуу үчүн жаңы система киргизилет. Дээрлик 60 кесиптин ээлери, чач-тараштар, өтүкчүлөр, навайчылар, усталар, тигүүчүлөр, таксисттер, котормочулар, дизайнерлер, программисттер киреше салыгынан бошотулат. Бул тууралуу 19 майда өткөн видео селектордук жыйында Шавкат Мирзиёев билдирди. Өзбекстан президентинин басма сөз кызматы кабарлагандай, бул артыкчылыктан колдонуу үчүн салык органдарына телефон аркылуу маалымат берүү жетиштүү болот. Жыйында ишкерлердин укугу жана жеке менчиктин кол тийбестигине кепилдик берүү талкууланган. Акимдерге эскертип коёюн, эгер бир эле ишкердин мүлкү мыйзамсыз тартылып алынса, аким кызматтан алынуу менен эле кутулбайт. Ал мыйзам алдында жооп берет, деген Шавкат Мирзиёев. 11-чи класстар үчүн алтын тамга тестирлөөсү 12-синен 19 июнга чейин реалдуу режимде өтөт. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министринин маалымат кызматы билдирди. Тестирлөө облустук борборлордо өткөрүлүп, имараттар дезинфекцияланат, социалдык аралык сакталып, ар бир бүтүрүүчү жеке коргонуучу каражаттар менен камсыздалат. Сынак учурунда ар бир бүтүрүүчүгө өзүнчө планшет берилет. 4 предметтен тест тапшырып, бүтүрүү менен жыйынтык чыгарылат. Ошентип, жалпы жыйынтык менен бүтүрүүчү да кабыл алып жаткан көз карандысыз эксперттер да дароо таанышат. Быйылкы окуу жылында 1420 бүтүрүүчү өзгөчө өлкөдөгү аттестат алуу үчүн атсалышат. Өткөн окуу жылында алтын тамга сынагына 1051 окуучу катышып, 182 бүтүрүүчү артыкчылык аттестатын алган. Биле кетсек, тестирлөө алтын тамга аттестатын алам деген мыкты окуган балдар үчүн уюштурулат. Быйыл Орозо айт маарекелерин өткөрүүгө уруксат берилген жок. Анткени өзгөчө кырдаалдын эрежесине шайкеш келбейт. Мындан улам Орозо айт өткөргөндөргө дагы баргандар дагы жоопкерчиликке тартылып калышы мүмкүн. Ал эми айт намазын үйдөн окууга чакырышууда. Ош областынын башчысы айттыкка сойлуучу жандыктын этин таратып берүүнү сунуштады. Биз эми ушул жарандарыбыздан суранып кетебиз. Алдын ала айтайын, дагы бир ирет. Ал штраф төлөп коем деп аябай өзүнүн байлыгына, мансабына чиренбеш керек да. Бул жалпы калктын саламаттыгын ойлонушубуз керек. Ал кеп 60,000 сомдо эмес. Андай көлөмдөгү акчаны мен азыр угуп атам. Андай штраф экен. Аны да тактайбыз. Жогоруда сөз болгондой, Алай районунун тургуну айып пул төлөп айттык өткөрүүгө даяр экенин айткан. 60,000 сомдук айып пул бул санитардык эрежелерди аткарбагандарга салынат. Ал эми айттык өткөрүү чектөөлөргө баш ийбөө болуп саналат. Мындан улам айып пулдун өлчөмү азыраак. Бирок кимдир бирөө айттап келип вирус жуктуруп алган болсо, жаза күчөп эркинен ажыратууга чейин барат. Адамдарды массалык чогултуп Орозо айт майрамын өткөрүү бул карантиндик эрежени бузуу болуп саналат. Мындан улам Ош шаарында башка район ордон өзгөчөлөнүп, мындай эреже бузган жарандарга кылмыш жоопкерчилигине тартылышы мүмкүн. Ал эми райондордо карантиндик режим киргизилбегендиги үчүн алар айып пулга жыгылышат. Бул өз учурунда жарандардын укугун чектөө эмес, анткени Ош областында үй карантинине чыккан жарандардын саны көбөйгөн. Мындан улам бул элдин коопсуздугун сактоо максатында уюштурулуп жатат. Жогоруку айып пул менен айып пул дагы 3000 сомдон баштап 60,000 сомго чейин жоопкерчилик каралган. Бул жерде эгерде ошол адамдар топтолбосун деген жерге адамдар топтоп эрежени бузган болсо 3000 сомдон баштап ошо барган адамдар боюнча 3000 сомдон 1000 сомдон башталат 3000 сомго 3000 сомдон башталат. Эске сала кетсек, айттык өткөрүү карантиндик режимдин талабын бузууга жатат. Буга чейин Ошто өзгөчө кырдаалдагы чектөөлөргө баш ийбеген 17 факты катталып, алардын ар бирине 20,000 сомдон 30,000 сомго чейинки айып салынган. Ошондой эле Ошто 37 кылмыш иши катталган. Алардын 27-си жасалма пропуск жасаган факт, 6 ооруну жана катнашта болгондорду жашыруу фактысы, 2 дарыгерге коркутуу, зомбулук көрсөтүү айыбы менен. Эми буларга 1 жылдан 5 жылга чейинки жаза каралышы мүмкүн. Учурда сотко чейинки өндүрүш иши жүрүп жатат. Ал эми өлкө боюнча санитардык эрежелерди аткарбаганы үчүн 36 жаранга 30,000 сомдон 60,000 сомго чейинки айып пул салынган. 10 киши үй карантинине баш ийбеген, алар эми 280 беренеге ылайык кылмыш жоопкерчилигине тартылат. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош шаары.